بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Жамаат, бүгүнкү бешим баяны так биз жашап аткан Арафа күн жөнүндө болмокчу. Арафа — билүү, таануу, аңдоо деген түшүнүктү билдирет. Арафа бул өзүнүн бардык нерседен алсыз экендигин, эч нерсеге алы жетпеген күнөөкөр инсан экендигин билип, ал күнөөлөрдү кечирүүчү улуу Аллах Тааланын бар экендигин билген күн, таналган күн, Аллах Тааланын кечиримдүү экендигин дагы бир жолу ынанган экен, ынануу бар экендигин билген күн. Арафа — шайтан өзүн ушунчалык кордоп, бетин топуракка булап, ыйлап, өзүн кордогон күн бүгүн. Арафа — Адам атабыз менен Хавва энебиз Арафатта жолугушуп, бири бирин «Сен Хаввасың да?» десе, «Ооба, мен Хаввамын, а сиз адамсыз» деп бири бирин тааныган күн. Арафа — бир күндүк орозосу 2 жылдык күнөөгө кафарат болгон күн. Ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүндө Кадыр түндү утурлап, ушул бекен, ушул эмес бекен же бул бекен же бул эмес бекен деп отуруп, акыры бир күндү тобокел Аллах Таалага, 26сынан 27сине өтүп аткан түн Кадыр түн болуп калсын, ылайым деп күттүк эле. Бирок кайсыл түн так Кадыр түн экендиги билинбей өттү. Ал эми Арафа бүгүн анык Арафа, эч кандай шек күмөнсүз бүгүн Арафа. Бүгүнкү тутулган бир күндүк орозо 2 жылдык күнөөгө кафарат. Ыйык Рамазан айдын акыркы 10 түнүндөгү Кадыр түндө Аллах Тааланын буйругу менен Жибрил алейхисалам сан жеткис периштелер менен жер бетине түшсө, бүгүнкү Арафа күнү периштелер эле эмес, Аллах өзү дүйнөнүн асманына түшөт биздин күнөөбүздү кечириш үчүн. Биздин кылып аткан таат ибадаттарыбыз менен Аллах периштелерге мактанат: «Бир учурда ушул адамды, ушул инсанды жаратам десем, силер каршы чыктыңар эле. Мына бүгүн алар мага зарыл жумушун таштап коюп, эриндерин кабартып, орозо тутуп, бир жылдык, бир күндүк орозосу менен 2 жылдык күнөөсүн жуугусу келип аткан ушулар», — деп биз менен мактанат. Хажга бара албадык. Арафатта азыр, ушул учурда Арафатта отурушат. Чыгып калды Арафатка, жетишип калды. Азыр чынын айтканда, барып калды, Арафаттан орун алып атышат. Бирок биз Арафатка бара албадык. Аллах насип этсе, барабыз, иншалла, бир күн. Хажга бара албаганыбыз менен, Арафатта тура албагандыгыбыз менен, тура албасак дагы, Арафаттын ээси болгон Аллах Таалага Арафа күнү ушул жерден сыйынсак дагы, Аллах Таала күнөөбүздү кечирет, иншалла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Хайру дуа дуа яуми Арафа», дубалардын ичинен эң мыктысы, тез кабыл боло турганы Арафа күнкү кылынган дуа деп атат. Аябай зарыл ишиңиз бар болуп, бирөөгө күнүңүз түшүп калса, анын эшигин барып черткениңизде дароо ачып: «Келдиңерби, келгиле, отургула, эмне жумуш менен?» Анан сиз муктажсыңыз: «Ошондойбу, аны чечсе болот, аны чечүүнүн жолу бар, ыкмасы бар, келгиле, мен мынтип эле чечип берип коеюн», — десе, кандай сүйүнөсүз. Эшигин ачпай койсо, сиз барган киши эшигин ачса дагы, «Атаңа бар, энеңе бар» деп, тияка бияка жумшай берсе, канчалык жүзүңүздүн суусу куюлуп, кыжалат болосуз. Ал эми чакырууңуз кабыл болуп калса, канчалык сүйүнөсүз. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам. Билип койгула, дубалардын ичинен Аллах Таалага эң сүйүктүүсү ал Арафа күнкү кылынган дуба. Жашооңузда, үйүңүздө азыр ушул тапта сиз үчүн эң баалуу болгон буюм бар сөзсүз түрдө. Бирок ошол бир күн баалуу буюмдан ажырап калсаңыз же уурдатып берсеңиз, же жок болуп калса, же түшүрүп койсоңуз, чындап эле жүрөгүңүздү сары суу байлап, кыйла эле кумсара түшөсүз да. Бүгүн эң баалуу нерсе ал биз үчүн бассак, турсак, такбир ташрик айтып, «Аллаху акбар, Аллаху акбар» деп такбир ташрик айтуу, анан азыр пайгамбар үйрөткөн дубаны айтуу. Ушул дуба өтүп кете турган болсо, демек, өмүрүбүздөгү эң баалуу бир нерсени жоготтук деп эсептегиле. Пайгамбар айтат: Арафа күнү кылынган дубалардын ичинен эң мыктысы ушул. Керек болсо, дейт пайгамбар, мага чейинки пайгамбарлардын жана менин эң сүйүктүү көрүп, дайым ак эткенден так этип, токтотпой айткан бир дуба бар. Ал Арафа күнү көбүрөөк айтылсын, эгер тилегим орундалсын десең, дейт пайгамбар. Ал: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Билебизби? Альхамдулилля, билебиз. Такбир ташрикти бир айтып, андан дагы буну айтып, дагы бир такбир ташрик айтып, ушуну айтуу менен биз бүгүн ифтарга жетишибиз керек. Эмне тилек кылсаңыз, Аллах Таала бирөөсүн калтырбай кабыл кылат. Далил: Аллах өз айтат: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. صدق الله العظيم. والفجر، таңга ант. Бүгүнкү эле таңга эмес, бардык таңга ант ичип атат Аллах Таала. Анын ичинен Арафа күндүн таңына ант ичип атат. عشر، Зулхиджанын алгачкы 10 күнүнө ант ичип атат. Эртең Зулхиджанын, курбандыктын 10-күнү, эртең Курбан айт. Мына бүгүн 9-күнү. Жупка ант. Жуп деген ал эртеңки Курбан айт. Такка ант, так күнгө ант. Так күн деген мына 9, Зулхиджанын 9-күнү, ал так, нечетный күн. Ушундай ибадат кылып кал, ушундай тилек айтып, дуа кылып кал, орундалсын, орундалсын баары деп атат. Сахабалар, табииндер, табиу табииндер өтө зарыл муктаждыгын өздөрүнчө жүрөгүнүн түпкүрүнө катып, муну мен Арафа күнү бүтүрүп алам, Арафа күнү Аллах Тааладан тиленип, дуа кылып бүтүрүп алам дешчү экен. Кимдир бирөө перзентсиз болуп атам, дуаңарды бергилечи десе, тура тур, Арафага жетишели дейт экен. Карагыла, бүгүн эсиңизден чыгып калган, эсиңизде бар, бирок сурана албай жүргөн, тилене албай жүргөн нерсенин бүт баардыгын бүгүн суранабыз, иншалла, ифтарда, ифтарга чейин жана ифтарда дагы, иншалла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: мухул ибада. Өзү дуа кылуу, тиленүү бул ибадаттын данеги. Данек деген нерсе кандай сонун, чучугу деп коебуз. Капталып, бүт бардык жагынан ороп турат. Жаңгактын магызы кабыктын ичинде болот. Өрүктүн данеги дагы тээ сөөгүнүн ичинде болот. Өрүгүн жейсиз, анан чагып туруп данегин жейсиз. Данек өзүнчө бир ширин да, кандай сонун. Курсак ачып жатканда жаман сонун болот экен ушинтип айтса, жегиң келип кетет да. Ибадаттын эң барып турган ширин жери өзү дуа болот. Анткени намаз арабча болуп атат, Куранды арабча окуйбуз, бирок дуа кылганы келгенде ар бир адам өзүнүн максатын арабча жеткире албайт да. Өзүңүздүн тилиңизде, диалектиңизге салып аласызбы, каалагандай өзүңүздүн тилиңизде эле дуа кыла бересиз. Эң ширин жери өзү ушул. Аллах Тааладан баардыгын, Аллахым, наркыны, наркынын нар жагындагыны, беркини, беркинин бер жагындагыны деп каалаганыңды сурап аласың. Ошон үчүн дуа аябай ширин. Аллах Таала өзү айтат: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Раббиңер айтты: дуа кылгыла, мени чакыргыла, мага үн каткыла, أستجب لكم, мен дуаңарды кабыл кылам деди. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. Ал эми мага дуа кылуудан текеберденип койгондор, алар, көрөсүң, жакын арада дозокко мурдуларына топурак толгон абалда кор болуп дозокко кирип кетет деп атат. Дуа кылуунун өзү ибадат. Бүгүн базарда болобузбу, мазарда болобузбу, көчөдө болобузбу, унаада болобузбу, каерде болбосун, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха илля Аллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд, ла илаха илля Аллах وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير деп дуа кылабыз. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. Пайгамбарыбыз айтты: Аллах Таалага инсандын жалынып, жалбарып, жалдырап дуа кылганындай сүйүктүү ибадат жок. Аллахты уялталы, анткени Аллах өзү айткан: эгер бендем колун көтөрүп, алаканын жайып менден суранса, бендемдин суранганын бербей, көтөргөн колун курук кайтарып коюудан жаратуучу катары бендемден уялам деген. Келгиле, бүгүн ушунчалык дуа кылалы. Бул Курбан айттын алдындагы арафа, эртеңки Курбан айт өмүрүбүздөгү жаңылануунун Курбан айты жана эсибизде калган Курбан айт болсун. Күнөөдөн кечирилип, өзүбүздүн алсыз экенибизди билип, жаратуучу Аллах баардык күнөөлөрдү кечире ала турган, баарына кадыр, кудуреттүү экендигин биле турган күн. Аллах туткан орозоңуздарды кемчиликсиз кабыл кылсын. Эртеңки айт намаз, айт күнүңүздөрдү Аллах Таала баарыңыздарда куттуу жана берекелүү кылсын. Аллахка ибадаттан кийин дагы бир нерсе менен жакындайм деп, курбанчылык кылам деп ниет кылгандардын Аллах Таала курбанчылыгын кемчиликсиз кабыл кылсын. Жетимдерге, жесирлерге таркаткан курбандыгыңыздын этин Аллах Таала кыяматта салмактуу салмактуу кылып, сооп менен кайтарсын. Амин. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم، وبرحمتك يا ارحم الراحمين. الله اكبر. السلام عليكم.